Так, ушулар азыр акциялар болуп атабы? Ооба, экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү подарок. Точно? Конечно. Эки футболка алат, үчүнчүсү бекер. Вот, любой ун каалаганыңызды тандап аласыз, а үчүнчүсү уже бекер. Эки футболканын Ошондо сиз акчасын экөөнүн акчасын бересиз да, үчүнчүсүн белек аласыз. Итог үч футболка сиздики болот. А, ошондо 1000 Расцветка рубльден лар түшүп калат любой. экен да, мындайча айтканда. Ооба, 1000 рубльдан сразу 500 рубль скидка. А, ошондой болуп калат экен да. Дагы кандай акциялар башталды? Ой, Учкун байке, кстати. Бул эмне, сатылабы бул дагы? Эмне бул? Жок, бул мырзалар үчүн күч сыноо. Ой. Ооба, если 10 жолу тартылса, 10% скидка болот, 20 жолу тартылса, 20%, 50 жолу тартылса, 50%, а если 100 жолу тартылса, бүт баары бекер. Ушундай болобу, а? Ооба, каалаган кийимин кийип Канча берет. жаштан жогору болуш керек бул? 18 жаштан өйдөдө. А, 18 жаштан өйдө болуш керекпи, а? 18 жаштагылар азыр как раз иштегени келет эмеспи Москвага, вот ошо 18 жаштан өйдө. 100 жолу тартылса, бекер. Ооба. 50 тартылса, 50% арзандап. Баардык кийим. Абсолютно. О, сонун мүмкүнчүлүк экен го. Бул канча күн болот бул? Бул 3 эле күн болот. Биздин магазинде ушундай өзгөчө акция мырзалар үчүн. Пятница, суббота, воскресенье, Ооба. а? Пятница, суббота, воскресенье күндөрү келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 дарегине келип калдык. Бул жерде метронун мына жетинчи выход унан чыгасыздар, жетинчи выход дан чыгып, бир 200дөй метр келсеңиздер, Кадам Москва дүкөнүн көрөсүздөр. Бул жерде мына 1001 тур, текстильщик, Вайлдберриз деп жазылып турат. Ушунун подвалына түшсөңүздөр эле, Кадам Москва кийим дүкөнүн көрөсүздөр. Бул жердин иштөө убактылары эртең 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Бул жерде өтө сонун бир акциялар башталыптыр жана ошо мырзаларга турник тартылган болсо, 3 күндүк акция десек болот. Кандай десем, сиздер 50 жолу тартынсаңар, 50% арзандатуу, 100 жолу тартсаңыз, бекер болот экен. Андыктан, мырзалар, чамдаңыздар, бул мүмкүнчүлүк сиздер үчүн. Урматтуу мекендештер, мына Алсуу карындашым экөөбүз толук маалыматты бергенге аракет кылабыз. Бул жерде өтө сонун акциялар, арзандатуулар башталыптыр. Андан эсе видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Саламатсыздарбы, Кадам Москва дүкөнүнүн катталуучулары жана Учкун байкенин каналынын катталуучулары! Биз сиздерди баарыңыздарды күтөбүз. Биздин магазинде бүгүндөн баштап сонун акциялар болуп атат. Анда эмесе баарын акырындап тааныштырып кетейин, Учкун байке экөөбүз, э. Башталды. Мырзалар үчүн турникетти дагы унутпаңыздар, башында айтып кеткендей эле. Бизде азыр акция самый 1500гө бир футболка алып кеткендин ордуна эки футболка алып 3000ге, үчүнчүсүн подарок кылып алсаңыз. Үчүнчүсү белек. Ооба, үчүнчүсү белекке, 1+1. Бул жерде размерлери бар, ар кыл түстөрү бар экен, а? Ооба, размерлери. Тандоолор кенен экен. Ооба, кенен, оверсайздар да бар ар кандай. Азыркы мырзалар көбүнчө кенен кийген жакшы көрүшөт го, ошол ошондой. Анан мына шымдар 990 рубльден болуп бул шымдар, а? Бул шымдар, ооба, вот джинсылар баардыгы ар кандай түрлөрү бар, 990 рубльдан. Бул шымдарыбыз остатка эмес, катталуучуларыбыз үчүн айтып коеюн, остатка эмес, баары качественный. Размерлери бар. Размерлери бар. Мырзалар келип, кийип көрүп алып кетсе болот. Анан азыркы мына тренд болуп аткан биздин рубашкалар. Этно. Этно рубашкалар, бул дагы размерлери бар, өтө сонун. Анан мындай спортивный образдар дагы бар, мына келип көрүп кийип кетсеңиздер болот. Бул Линик фирмасы экен, сапаты эң мыкты. Түрлөрү дагы, түстөрү дагы, ар кыл түстөрү мына бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Спортивкалар жөнүндө дагы бир маалымат, дагы бир акция айта кетейин. 990 рубльга бул жактан тоже расцветкалары менен, ар кандай түстөрү менен спортивный ушундай болгон кофточкаларды алып кетсе болот мырзаларга. Болгону 990 рубль. Болгону 990 рубль, спортивканын түрүнөн алса. Холодок футболкалар дагы. Булар дагы ошо 1+1. 1+1. Ооба, экөөнү алса, үчүнчүсү бекер. Бул дагы ар кыл түстөрү бар экен, сапаттары эң мыкты экен. Булар остаток эмес, түстөрү, размерлери кенен. Кыскасы, тандоолор көп. А бул жерде 790 рубль. Акция бул дагы. Бул дагы акциялар, э? Бул дагы акциялар. Өтө сонун футболкалар, мына, мекендештер. Ооба, кийип кетсе болот. Болгону 790 рубльден. Жетишип калыңыздар. Модный футболка. Кыргызстан деп жазылган экен, а? Учкун байке, сиз кие албайсызбы ушуну? Ушундай жарашат. Сонун. Эле жарашат. Жана ошондой эле мындай этно футболкалар дагы бар экен, мекендештер. Сапаты эң мыкты, өзүбүздүн Кыргызстандан өндүрүлөт. Муну алсаңыздар, биздин кыргыз мекендештерди колдоо дагы болуп эсептелет. Булар дагы ар кандай расцветкасы менен. Ар кандай расцветкалар бар экен булардын дагы. Ар кандай расцветкасы менен баардыгы футболка, кепкалар. Анан мына Алсуу кийип тургандай мен кийип тургандар азыр өтө сонун бир акцияларды жүргүзүп жатат. Болгону булар 2500 рубльден болгон убагында, азыркы учурда 1500 рубльден болуп атат. Ар кыл түстөрү бар. Келип жетишип калыңыздар. Мындай башка дүкөндөрдө жок. Башка дүкөндөрдө 2500дөн 3000ге сатылып атат, бул жерде болгону 1500 рубльден. Булар азыр аябай эле мода болгон үчүн азыр ушул эле калды. Ошон үчүн жетишип калыңыздар, келиңиздер. Буюрса, дагы заказ кыласыздар. Эми бут кийимдерге өтөлү. Бут кийимдерди сразу айтып коеюн, Учкун байке. 30% скидка 44 анан 45-размер кийгендерге. Өтө сонун экен. А бул жерде Лининг, Анта, ошол фирмалар бар экен, таза. Ооба. Бут кийимдер. Мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Эң мыкты сапаттагы кийимдер. Акчасына жараша, туугандар. Анан кээ бири комментарий жазышы мүмкүн, кымбат экен деп. Ушул Линингтерди эгерде сиздер башка дүкөндөргө барсаңар, 12 000, 15 000ден турат. А бул жерде 5000ден 7000ге чейин эле алсаңыздар болот. Мына, Линингтин таза Лининг, Анта бут кийимдери. Баардыгы акчасына жараша, мекендештер. Ушулар 6500 рубльден, 7000 рубльден, 5000 рубльден келе алсаңыздар болот. Анан акчасына жараша да, кыскасы. Баягы смешныйнын бут кийимдерине салыштырбагыла. Кээ бир мекендештерибиз баягы 1000 рубльдүк бут кийимдерге ушулар салыштырат экен да. Жок, келип өзүңүздөр кармап кийип көрсөңүздөр, анан түшүнөсүздөр. Буну бир жыл, 2 жыл, 3 жылга чейин кенен кийсеңиздер болот. Анан бутту дагы жыттантпайт да. Эгерде силер смешныйден алсаңар, бутуңар жыттантат. Айырмасы ошол. Бут жыттанбайт, тердебейт, мокасиналар дагы. Жамгырда, кстати, суу өтпөйт. Мокасинанын түрлөрү бар экен. Ооба, 100дөн ашык түрлөрү бар экен. Азыр мына витрина кичине болгондуктан бир 50-60 түрүн эле коюп коюптур, бирок ичкериде дагы кенен бар. Коркпой келе бересиздер. Размерлерин бирден коюп койгон бул жерге. 100дөн ашык түрү бар. Значит, бул жерде тандоолор көп. Келе бересиздер. Бул жерде дагы иштөө убактыларын айта кетели. Эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Бизде еще вот футболкалар бар. Ар кандай түрүнөн. Азыр как раз шашлыктын сезону. Шашлыктын сезонуна кепка, панама, үйлөнүп жаткан мырзалар үчүн классический шымдар түрүнөн, расцветкалар дагы бар. И булардын материалдары дагы ар кандай. Жукасы, калыңы дегендей. Анан мына турниктер метро Бауманскийде дагы барбы же бир эле ошо Кузьминкага коюлдубу? Жок, бир эле Кузьминкага коюлду. Бул дагы бир жолу басым жасап өтүп кетейин. 100 жолу тартынса, любой каалаган кийимин алат, канча сумма болсо дагы 100% скидка, бесплатно алып кетет. А ушул акциялар Бауманскийде дагы болуп атат, мына кийимдер? Кийимдер Бауманскийде болуп атат, бирок турникет бир эле Кузьминкиде. Тартынып көрбөйсүзбү? Урматтуу мекендештер, баарыңыздарды ушул Кадам Москва дүкөндөрүнөн күтөбүз. Бул жер метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 дареги. Ал эми экинчи точкабыз метро Бауманская, Спартакская 19, строение 3. Эки магазин тең иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Ал эми ушул турник болгону 3 күн: жума күнү, ишемби күнү жана жекшемби күндөрү. Мырзалар, күчтүү мырзалар, жетишип калыңыздар. Бул 18 жаштан жогору болгон мырзалар үчүн, себеби 18 жаштан жогору баардыгы ушул жерде иштешет, эмгектенишет, өздөрү кийим алышат. Анан ушу 18 жаштан жогорулар ушу күчкө толгон маал да. Баарыңыздарды ушул дүкөндөн күтөбүз, акцияларга жетишип калыңыздар мекен. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.